Атым Атокуров Нурсултан, Каракылжа Алайкоо айылында төрөлгөм. Атенем жылда жайлоого чоң энемдин жанына берчүдө. Кичинекей кезинден ошол жакта жүрүп, кой кайтарып, балким жаратылышка сүйүү ошондон, как бы орусча айтканда залачтай деп калганда. 2019 жылы 1 жолу январь айында чыктым каньондорго. Мага кызык болчу да. Кыргызстандын ичинде дагы саякаттаганга болобу, могул жакынкы тоолордун аттары эмне, канча километр, кантип барса болот, баягы жолдорун изденип эле баягы, бирок кантип баштаганды билчү эмесмин. Анан туркомпания менен барып калып, туркомпания ошентип өздөрү биринчи жолу чыкканда байкаган экен, баягы жакшы басат, адамдар менен сүйлөшө алат, коммуникабельный депчи. Экинчи жолу чыкканда ошол эле туркомпания менен алар болсо бизге гид болуп жок иштешиңиз. Акчасын делеге сураган жокмун. Ушинтип башталып кетти да. Сүрөтчү катары мен 2014 жылы Германиядан окуп келдим. Окуп келгенден кийин баягы стипендиямды коротпой, субботасыны күндөрү подработка кылып, акчамды чогултуп, фотоаппарат сатып алган эмесимди. Сумга барып, атайын фотоаппарат тандап, калтырап титиреп, жанагы жаш бала сүйлөнөт го, баягы оюнчукту алып жаткан күндөр болот го. Ошондой болгон. Иши кылып эле кайсыл жерде фотографтын жумушу болбосун, новичокмун деп эле элдерди ээрчип, ошол жерге тартып жүрөрчүмүн. Фотоаппарат бир күндө үйдө калчу эмес. 2019 жылы гид болуп иштеп баштаган кезде идея пайда болду. Жөн эле саякаттабай, ошол эле менин кооз жерлерди көргөзөйүн биротоло. Кантип Кыргызстанда саякаттаса болот? Кандай кооз жерлер бар? Бирок фотоаппарат жок болчу. Бир телефонум бар болчу, камерасы деле эптеп эле да. Анан ошол камера менен, бирок баягы жакшы ракурстар менен, жакшы обработка менен элдерге бере алам деген максатта баштадым. Сиз жөн эле табият сүйүүчүсүнөн сүрөтчүгө качан айландыңыз? Кайсы окуядан кийин? 2020 жылы ошол компаниядан башка компания көрүп калып, бизге организатор болуп бериңиз, биздин компанияны башчысы болуп бериңиз деп чакырып калышты. Анан ошол жактан фотоаппарат беришти. Анан карантин бүткөндөн кийин Көл Тетири деген көлгө баратып, жолдон эле биз баягы сазга жетип, анан машиналар сазга тыгылып калбасын деп саздан түшүп басып баратканбыз. Түнү менен кар жаап, эртең менен сонун күн ачылып, суук шамал болуп турган кез болчу. Кичинекей октун ичинде аркасы баягы тоок, түнү менен кар жааганга аппак болуп, үйдүн үстүнөн түтүн чыгып туруптур. Анан ошол сүрөттү жөн эле тартып койдум да, мына случайно эле. Ары барып тарттым, жакын барып тарттым, туруп алып, жатып алып тарттым, иши кылып жакты мага. Келип обработка кылып чыгарып койдум. Жаратылышка, саякатка тиешелүү пабликтердин баары ошол сүрөттү бөлүштү. Дүйнө жүзүн ушундай айланып кетти да ошол сүрөтчү. Ошол күндөн деги эле фото боюнча профессиональный көз караш, мындай айтканда 180 градуска айланды да, алмашты. Анткени любительдин уровенинде жүрө берген башка, профессиональный көз караш башка дедим. Закатты же болбосо рассветти тосушум керек, жөн эле чайтта күндүн астында эмес деп чечим кабыл алдым. Бир жыл өткөндөн кийин фотоаппарат сатып алдым. Азыркы күнгө чейин ошол фотоаппаратты колдонуп келем. Ошол үйдүн аты Алыбек деген байкенин үйү экен. Тилекке каршы 3-4 жолу бардым. Кышында бардым, жайында, андан кийин 2 жолу бардым. Бирок ошол үйгө кирип, ошол киши менен очураша албадым да. Ошол үйдү тартып алганыма азыр сүйүнөм, бирок ошол киши менен таанышпай калганыма кичине болсо дагы өнүп калам да. Мына сиз тарткан сүрөттөр сиздин өзүңүзгө ушундай чоң пайдасын тийгизген экен, ал эми Кыргызстанга тийгизген пайдасын талдап көрдүңүзбү? Биринчи жолу 2021 жылы Дубайда экспода биздин павильондун тышында ошол сүрөт илинди. Анан кийин жыйынтыгында ошол сүрөт аркылуу биздин павильон эң кооздолгон, эң тышынан эң кооз деген павильондордун катарына кирди да. И сайтка чыкты. Департамент Кыргызстандын туризм департаментинин сайтынын основной интерфейсине ушул сүрөт колдонулду. Дагы бир жетишкендиктер, бул сүрөт европейский журнал бар, Nomadic деген. Ошолорго чыкты. Азыркы менин айлана чөнүмдөгү адамдардын көпчүлүгү деги эле ушул сүрөттүн себепчи да, ушул сүрөтчү. Аябай эле өкүнүчтүү, анткени бул сүрөттү колдонбой деп айта албайт экенсиз, анткени шайлоо учурунда өзүнүн сүрөтүн коюп, аркасына фонго ушул сүрөттү орду колдонгонго болду. Журналдарга колдонгондор болду, өздөрүнүн тур фирмалардын эмелерине колдонгонго болду. Баягы автордук эмени сураган жок.
анткени бул сүрөт кайсыл жерден кантип кылган, тартылган деп дагы бир ооз бизден сурап койсо биз деле каршы эмес элек, анткени башында биз билчү эмеспиз. Азыркы күндө юристтер менен сүйлөшүп, баягы чет өлкөгө көп чыгып, көп фотографтар, видеографтар менен сүйлөшүп, интеллектуальная собственность, авторское право, ушулар жөнүндө көп сурап билип калдым. Бул деген аябай чоң эмгек экен. А биздин кыргыздар ага бир аз жетелей экенбиз, өкүнүчтөсү. Азыр акырындап түшүнүп баратат. Бул жагы да сүйүндүрөт, аябай жакшы. Бирок 90% эл, 90, даже 99% эл түшүнө элек. Биз деген кантсе дагы авторбуз же болсо бизди белгилеп койбойсузбу десек, кайра үстүңөн түшөт да. Эмне эле болуп атасың? Сенин сүрөтүңдү биз бөлүшүп атпайбыз. Кыргызстандын элдери тааныса кайра сага жаманбы деп. Кайра өзүңүн мойнуңан алат да ошого. Бир аз бул жагы өкүнүчтүү. Нурсултан, мына сиздин ишиңизде абдан чоң бир секирик дейбизби, жакшы бир ийгилик болгон экен, жагымдуу окуя. Тагыраак айтканда атактуу National Geographic сиздин сүрөттөрдү тандап алып баскан экен. Бул кантип ишке ашты, эмне болуп жарыяланып калды? Дүйнө жүзүндөгү эң чоң журналдар, эң чоң ушул саякатка байланыштуу организациялар, компаниялар менен иштешүү биздин максат. Анткени Кыргызстандын ичиндеги саякат бул дагы өзүнчө жакшы нерсе. Жылына 4-5 жолу башка өлкөгө чыгып тургандагы бул сонун нерсе да. Бирок саякат аркылуу кантип акча табуу керек деп биз өзүбүзгө суроо берип баштадык. Чет өлкөлөрдө бул деген уже аналогтор бар да. Мисалы дүйнөдөгү кандай сонун брендтер бар, ошол эле биз колдонуп жаткан Sony, ошол эле биз кийип тоолорго чыгып жаткан North Face деген, же болбосо Kailas. Мисалы National Geographic'ке фото тартып, ал фотону тартканга Sony менен иштешип, Sony'ден тышкары тоого чыкканда эме North Face'тин кийимин кийип алып чыгабыз деп мен өзүнчө кыялданчумун да. Анан булар менен иштешкенде үч компания деген бири бирине тоскоол болбойт. Биринчиден. Экинчиден бул компаниянын кийимин кийесиң, сен бул компаниянын ходячая реклама болосуң да. Анан ошого киреше кирсе, сен чет өлкөгө чыксаң, Кыргызстан ичинен да саякаттасаң, сен аркылуу Кыргызстан аркылуу билип калса элдер деген үмүттө ушинтип баягы биз ошол жакты көздөп эле иштей бердик. Департамент туризма Кыргыз Республикасынын булардын да эмгеги чоң. National Geographic чыгып калган экен. Анан менин сүрөттөрүмдү аларга рекомендация кылышат. Анан алардын ичинен тандап алышып менин сүрөттөрүмдү анан ушул журналга чыгат. National Geographic'ке менин фотом чыкты деген бул бир сөз. Партнёру катары иштешкен бул башка нерсе, башка кеп да. Ошого бул менен бул баш эле деп ойлойм. Ушинтип келип калдык да. Кыргызстан ичинде канча аэропорт болбосун, ошончо аэропорттордун ичиндеги оформлениялары бир 40-50% менин фотолорум билинип турат да. Кыргызстанга келген туристтер биринчи Кыргызстан кандай өлкө экенин, кандай жаратылышы бар экенин ошол сүрөттөрдөн көрүп билсе болот деген ойдо. Дагы байкаган нерсем биздин баракча аркылуу көпчүлүгүн иностранецтер, туристтер көрүшөт. Анан ошол операторлор менен байланышканда мен мага ушул жерлерге барам деп биздин аккаунттагы сүрөттөрдү ушул туркомпанияларга жиберишет экен. Ошол туркомпаниялар бизге көп айтып калышат. Биздин туристтер силердин сүрөттөрүңөрдү, фотолорду көрүп алып Кыргызстанга келди деп айтышат да. Командасы менен тамашалашып биз Кыргызстандын аксыз баягы жарналамаган кишилерибиз депчи. Орусча айтканда ошо бесплатный СММщик деп коет, ошентип тамашалайбыз да.